Апалар, эжелер, карындаштар, баарыңыздарды 8-март эл аралык майрамыңыздар менен өзүмдүн жана Кара-Кулжа айыл өкмөтүнүн атынан чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Баардыгыңызга чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Сиздерсиз биздин азыркы коомду элестетүү мүмкүн эмес. Келе жаткан 8-чи эл аралык аялдар майрамы менен куттуктайм. Заманыбыз тынч болсун, өнүгүп өссүн, гүлдөсүн Кыргызстан. Башка мамлекетке теңдешкен мамлекеттерин болуп өнүксүн. Жалпы Кара-Кулжанын Жалпы каракулжалык аялдардын да эл аралык майрамы менен куттуктайм. Канча ирет аппак болуп алма гүлү, канча ирет куурап түштү гүлдүн бүрү. Калган бейм ал күндөрдүн далдасында, кыз жандап жүргөн чагым кечээ гана. Ишенбейм, сен улгайдың десең мага, дагы эле жүрөгүмдө сыздайт жара. Бисмиллахи. Урматтуу айымдар, жалпы Кыргызстан аял заттарын 8-март майрамы менен, эл аралык майрам менен куттуктайбыз. Апаларды, эжелерди, карындаштарды, кыздарды жалпы 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Сиздерге ден соолук, иштериңизге ийгилик, ыймандуу, келечекте жакшы уул кыздарды тарбиялап өстүргөн аял затынан болуңуздарды тилейбиз Алладан. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктайбыз. Жакшы өткөрсүн энелер. Ассалому алейкум, Кара-Кулжа районунун айымдары! Эмне демекчибиз? Биринчиден, сиздерге ушул аял заттары, сиздерге ушу биринчиден ушул майрамыңыздар кут болсун, үйүңүздөргө ар дайым ушул бакыт болсун дегендей, узун өмүр тилейм. Ар дайым ушул жараткан Аллахым сиздердин тилеген ой максатыңыздарды кабыл кылган болсун. Аял бар үчүн, ошон үчүн эр бар дегендей, аял бар экен, бала бар дегендей, ушул аялы жок эркекке бул, мен ойлойм, ушул бул дүйнө аялсыз эркекке бул караңгы эле дүйнө болсо керек дейт. Ошон үчүн аял бар үчүн заманыбыз жарык, жүзүбүз жарык дегендей. Ошо дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем, сак болоюн ай, оорубай жүрө бер, энекем. Бүгүн эртеңки энелердин, кыздардын 8-март майрамы менен куттуктайбыз. Энелер бар болсун, ушу ден соолуктарын берсин, эненин астында, тапанын астында бейиш дейт. Энелерди сыйлап, энелер менен ушу сыймыктанып жүрө берелик. Эс алып сен да келсең, мен да келем, негедир уям тартат сени менен. Жайнаган топ кыздардын арасынан жалдырап жалгыз сени карай берем. Ок, жаным, келчи, келчи, мен жетейин кадырыңа. Ок, жаным, келчи, келчи, махабаттын айылына. Ушурдуму 8-март аялдардын майрамы менен арнаймын. Аялдарыбыздын ушу өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун. Ушу жалпы аялзатка куттуктайм. Ошон үчүн ырдап коеюн. Биз жүргөн айлы түн кайда, биз үзгөн жипор гүл кайда, көзүмдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Эмне дейбиз, мына жаз менен кошо келип калган аял затын мына 8-март майрамы менен, аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошо аял заты болбосо, чындыгында дүйнө. Түркү болгон аял заты бекем болсун, ден соолуктары болсун, майрамдар майрамга улана берсин. Жашыл гүлдөй жайкалып, айылды сонун түрлөнткөн, жибектей буралып, балапандай тең өскөн, басканы сонун маралдай биздин Ала Тоонун, эй, кыздар ай, ой, кыздар ай. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, аял заты майрамы. 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктайбыз. Энелер бар болсун. Ар дайым ушул биздин пешенебизге жаркылдап жүрө берсин энелер. Майрамдар кут болсун. Майрамдар менен куттуктайбыз. Сүйүнүп келе жаткан ошо аялдардын 8-март эл аралык майрамы менен куттуктап, ошо пешенебизге ошо энелерибиз бар болсун ар дайым. Дагы аялдар, аял затына мына жаз келип калды. Жалпы ошо турган эркектердин атынан аялдарды куттуктайбыз. Энелер бар болсун пешенебизге, заманыбыз тынч болсун. Ар дайым ошо майрамдарды тосуп эле эл журтубуз менен кыргыз элибиз аман болсун, тынччылыкта, токчулукта эл журтубуз менен эсен бололу, үй бүлөбүз менен тынч бололу. Рахмат, балдар. Анан ошо 8-март майрамыбыз менен, 8-март майрамыбыз менен куттуктап, бир куплет ырдап берейин сизге. Жалпы мына. Ой, азамат. Энекем, энекем, энекем. Акча пакча сайбайсыңарбы? Болбойсуңарбы? Энекем, ай. Эрекем. Адашып кетти азыр, сүрдөп, сүрдөп. Тарткан балага рахмат. Рахмат, рахмат. Эл балам. Үй бүлөң менен, алган келиниң менен бактылуу бол, келечегиң кең болсун. Ушу бала чакаңың жакшы күндөрүн көр. Эмне максат тилегиң болсо, ошо тилек максаттарыңа жет. Байрамыңыз жакшы болсун. Байрамыңыз жакшы өткөрүңүз байрамды. Урматтуу аял заты, 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, апалар, карындаштар, эжелер. 8-март байрамыңыздар менен келе жаткан. Ура! Кыздардын баары сиздерди 8-март менен куттуктаймын. Ден соолук чың болсун, өмүр узун болсун, эстеlik болсун. Сендин директору Кармышалка Чынара Ташкулотовнага ыргызы азынан ошону окуп, жылдан жылга такшы алып, кызмат жакка аттанып, Ташкулот кызы Чынара сенди турат башкарып, кылган иши оң болуп, соңдонон турат мактанып. Оң болсун иш шартыңыз, алга кая артыңыз, куттуу болсун эжеке 8-мартыңыз деп. Ассалому алейкум, урматтуу айымдар. Ушу сиздердин бүгүнкү 8-март келе жаткан майрамыңар менен куттуктайбыз. Мына биздин жааматыбыздын атынан, ушу Маркс таксистердин атынан ошо сиздердин майрамыңыздар кут болсун, үйүңүздөрдө тынччылык, аманчылык болсун, не тилеген ой максатыңыздарга жеткиле. Ушундай майрамдарды дайым тосуп, жазда жаркырап жайнап жүрө бериңиздер ушу. Апалар, эжелер, сиңдилер, карындаштар, баарыңыздар ушу. Майрамыңыздар майрамга улансын. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүнкү келе жаткан энелерибиздин майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап, аз да болсо бир ырдап кетейин. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрөгүм сен эсен. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрөгүм сен эсен. Майрамыңыздар менен. Эли бизде эң кыйын, конечно, апалар да. Бул апалар деген эшин тамагын эмес дегенде, ушу апаларга мен эмне каалай айтпаймын. Ушу арчадай жаштык, музыкадай шаттыкты каалайм. Дайым апалар ден соолуктары болсун. Ошол үчүн ырдап коеюн. Мен дүйнөнү апам менен тааныгам, мен дүйнөнү көйлөгүнөн тааныгам. Тирүү болчу көйлөгүнүн гүлдөрү, баскан сайын бажырайып ачылган. Эй, мен дүйнөнү апам менен тааныгам. Мына ушул келе жаткан 8-март. Аялдардын эл аралык майрамы деп коет экен муну эми. Ушу майрам менен энелерибизди, апаларыбызды. Кеткенди биз самаганы, биз жетпеген көптөрдү эрте жазда энтелеткен нөшөрдү, өкүлүнөн гүл төгүлгөн көктөмдү кечирип кой, кечирип кой. Кечирип кой өткөнү менен кеткенди, биз самаганы, биз жетпеген көптөрдү. Апалар, бар болуңуздар, майрамыңыздар менен. Апалар, майрамыңыздар менен. Эмне дейм, биринчиден ушул көңүлдүү күнүңүздөр менен апалар, айымдар, кыздарым, жалпы ушул аял затына ушул жакшылыктарды каалайм. Ушул 8-март эл аралык майрамга кут болсун. Баардыгыңыздардын майрамыңыздар кут болсун. Ушу майрамыңыздарга баардыгыбыз тилектешпиз. Эй, күлкүгө тону толтуруп, кыз калдак терген күндөр ай, жегинде сонун олтуруп, эй, кыялга да баткан түндөр ай, түндөр ай. Эй, оюмду арбат бөлгөн солудай сүйгөн жаш чакта түшүмдөй болуп бир көргөн, эй, 30 жашай калдың ар жактан, ар жакта. Мен Кара-Кулжа элинин аялдарын, айым, жалпы айымдарын 8-март майрамы менен куттуктайм. Өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың, башкалар менен ынтымакта жашашын каалайм. 8-марты куттуу болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу каракулжалыктар, урматтуу айымдар, кыздар, эжелер. Сиздерди эртең келе жаткан 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым эсен болуңуздар, тынч болуңуздар, үйдүн куту болуп жүрө бериңиздер. Кайда болбосо, биз сиздер болбосо дүйнө жарык эмес дегендей, эсен болуңуздар, тынч болуңуздар. О кыздар агайдеш ордуна ар дайым жайдар болгула. Мага окшош жигиттер үзүлсө гүл алып, колуна гүл алып койгула. Бүгүнкү аял затынын майрамы менен, жалпы кыргыз элинин, жалпы аялдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап кетем. Элибизде тынччылык, аманчылык болсун, апаларыбыз аман болсун, дайыма жакшылыктары болсун. Бакыт тапкан апалар, ат салышын билсе да канчаңар. Космоско да чыйыр салып биринчи, алтын тагдыр батырып алдым канчаңар. Ай, апалар, ай, энелер, куттуу болсун 8-мартыңар. Жакшы, ушу 8-мартка карата апалар жөнүндө бир ырды ырдап берип коеюн. Жаш кезимде өстүрдүң го каскарлап, эркелетип, окутам деп каскастап, эркелетип, Ананайын уулум деп, мен уулумду көтөрөйүн уулум деп, мен уулумду көтөрөйүн уулум деп. Апакем, апакем, кадырлуусуң дайым сен. Эгер азыр сен болсоң, ак сүтүңдү актар элем азыр мен. Апалар үчүн 8-март майрамыңыздар менен жакшы тилек болсун. Майрамыңыздар менен. Азыр орус ыры картошка. Урматтуу апалар, эжелер, карындаштар, мына бириктеп келе жаткан 8-март майрамыңыздар менен баардыгыңыздар чын жүрөктөн музыкалык мектептин жамаатынын атынан куттуктайбыз. Келе жаткан майрамыңыздар куттуу болсун. Ушул жылы элибизге, журтубузга ушу бакыт таалай болсун. Элибизде, журтубузда тынччылык болсун. Энелерибиз, карындаштарыбыз, апаларыбыздын маанайы дайыма жарык болуп, майрамдык маанайда жакшы иштерди, жакшы ийгиликтерге жетишип, алдыда ден соолуктары чың болуп, өлкөбүздө тынччылык болуп, ынтымакчылык болуп, береке пайыз болсун.